Саламатсыңарбы, балдар? Ош мамлекеттик университети, Иман гимназиясы, биология предмети 8-нчи класстар үчүн. Мугалим Мурзакулова кайра. Балдар, бүгүнкү биздин өтүлө турган темабыз вегетативдик нерв системасы. Өзүңөр билгендей, өткөн сабакта нерв системасынын түзүлүшү жана кызматы деген теманы өткөнбүз. Мына ошол темабыздын эле бир бөлүгү болгон бүгүн вегетативдик нерв системасына көңүл коебуз. Сабакты баштардан мурун, балдар, маанайыбыз кандай? Сабакта жакшы көңүлдүү маанайда отуруу үчүн биз өзүбүздүн маанайыбызды көтөрүшүбүз керек. Анда эмесе маанайыбызды көтөрүш үчүн төмөндөгү музыкага көңүл коюп, коштоп, колдоп турабыз. Балдар, демек биздин сабакка болгон кызыгуубуз, көңүлүбүз көтөрүп, маанайыбыз жакшы болуп, сабакка көңүл бурабыз, э? Анда эмесе сабактын, бүгүнкү сабактын жүрүшүндө темадагы негизги түшүнүктөргө жана терминдерди эске салып өтсөк. Сомалык, автономдук, вегетативдик ядролор, симпатикалык жана парасимпатикалык ядролор деген түшүнүктөргө көңүл коебуз жана вегетативдик нерв системасын биринчи жолу илимге кайсыл окумушту киргизген. Вегетативдик нерв системасынын түзүлүшү кандай? Сомалык нерв системасы кайсы органдардын ишин жөнгө салат? Симпатикалык жана парасимпатикалык ядролор нерв системасынын кайсы жеринде жайгашкан деген суроолордун тегерегинде сөз кылабыз. Анда эмесе вегетативдик нерв системасын билүү үчүн бизге кызыктуу суроолор пайда болду, э? Сабакка ушул сабактагы маалыматтарды, түшүнүктөрдү, жаңы терминдерди алуу менен бирге биз төмөндөгү натыйжаларга жетишибиз керек экен. Ал кандай натыйжалар? Жалпы нерв системасынын бир бөлүгү болгон вегетативдик нерв системасы жөнүндө кеңири түшүнүп алабыз. Организмдеги вегетативдүү нерв системасынын жайгашкан орду,
funksiyası, canavarın organizm için manisin bileviz. Canı terminlerinin işte yalavız. Adam organizmin iş hareketini cüngüs alıda vegetatiflik nir sistemasının mekanizmlerin anıqtay alavız. Buna uşul жетишкендиктерге натыйжаларга жетишибиз керек экен. Анда эмесе бүгүнкү сабакка көңүл койсок. Балдар, вегетативдик нерв системасы жалпы нерв системасынын бир бөлүгү. Бул терминди биринчи жолу 1801 жылы француз анатому Мария Франсуа Беша киргизген. Вегетативдик нерв системасы организмдеги кан айлануу, дем алуу, зат алмашуу, тамак сиңирүү, бөлүп чыгаруу жана башка процесстерди жөнгө салат. Вегетативдик нерв системасынын жардамы менен организмдин ички чөйрөсүнүн туруктуулугу сакталат. Сомалык нерв системасы аркылуу скелет булчуңдарынын кызматы тейленет. Анын жардамы менен адам кыймыл аракеттерин каалагандай башкара алат. Бул жердеги оң жактагы сүрөткө көңүл бура турган болсок, бул биз бүгүн таанышып аткан вегетативдик нерв системасы. Демек, бүт организмдеги органдар менен сөзсүз түрдө алардын процесстерин, иштөө процесстерин жөнгө салуучу болуп эсептелет экен. Мына ошондуктан бул нерв системасынын бир бөлүгү деп эсептейт экен биз. Андан кийин вегетативдик нерв системасынын кызматы адам баласынын эркине баш ийбейт. Ошондуктан анын экинчи аты автономдук нерв системасы деп аталат. Вегетативдик нерв системасы өз ара симпатикалык жана парасимпатикалык системаларга бөлүнөт. Нейрондордун жыйынынан турган борбордук бөлүктөрү жүрүндө жана мээде орун алган. Балдар, ушул жерде нейрондор деп эмнени айтчу элек? Нейрон деген бул нерв клеткасы деген. Нерв клеткасы деп айтсак да болот экен. Нейрон деп айтсак да болот экен. Демек, нейрон деген бул нерв клеткасы деп эсептелет экен. Бул бөлүктөр вегетативдик, симпатикалык же парасимпатикалык ядролор деп аталат. Симпатикалык ядролор жүрүндүн көкүрөк жана бел бөлүктөрүнөн орун алса, парасимпатикалык ядролор жүрүндүн куймукчак бөлүгүндө, ортоңку жана сүйрү мээде жайгашкан. Симпатикалык жана парасимпатикалык нерв системалары органдарга карама-каршы кызмат аткарат. Мисалы, симпатикалык нерв талчаларынын таасиринен жүрөктүн согуусу ылдамдайт жана күчөйт, кан тамырлар тарыйт. Тескерисинче, парасимпатикалык нерв талчаларынын таасири менен жүрөктүн согуусу басаңдайт жана начарлайт, кан тамырлар кеңейет. Оң жактагы сүрөткө көз сала турган болсок, бул жерде вегетатив нерв системасынын жалпы түзүлүшү көрүнүшү турат. Анда биз айтып аткан парасимпатикалык жана симпатикалык нерв системаларынын органдарга кандай кызмат аткарат же болсо кандай иш аткара тургандыгын мына ушул сүрөттөн байкасак, кайсы органдарда кандай, биз айтып аткандай жогоруда айтып өттүк. Демек, симпатикалык жүрөктүн согуусун ылдамдатып, күчөтүп, кан тамырлар тарып кете турган болсо, парасимпатикалыкта жүрөктүн согуусу басаңдап, акырындап, начарлайт экен. Мына экөө сөзсүз түрдө карама-каршы кызмат аткарат экен. Мына ушул кыскача бүгүнкү вегетативдик нерв системасы боюнча кыскача түшүнүк алдык. Ушул түшүнүктөрүбүздү биз алган ушул жаңы маалыматтарыбызды бышыктоо үчүн төмөндөгү тесттик суроолорго көңүл бурабыз. Төмөндөгү тесттик суроолорго көңүл бурабыз.
Birinci sorumuz, jülündön kança jul nervter çıkat? Bu biz nerv sistemasının tüzüşü degen temada aytıp ketken biz. Jülündön kança jul nervter çıkat? Bu yerde sandar turat. 6, 25, 31 degen. Mına uşul 3 sandın kaysınısı tura gelet. Şunu eğer de biz tura tapkan bulsuk kanda biz nerv sisteması boyunca jakşı ile düşüngün bulup esteptelemiz. Menin boz zatı emneden turat? Neyrondurduğun nerv kletkanın denetçesinden nerv kletkalarının aksondurunan. Mına uşul 3 varianttın kaysınısı menin boz zatı emneden turat degen sorogo tura gelet. Bunu da tababız. Alem üçüncü sorobuz. Vegetatiftik nerv sisteması kança bölüktön turat? 4 bölüktön, 3 bölüktön, 2 bölüktön. Mına uşul 3 varianttın kaysınısı tura gelet. Mına uşunu tababız. Baldar, eger de biz uşul jogorudagı тесттик суроолорго туура так даана жооп берген болсок, анда биз бүгүнкү теманы, темадагы түшүнүктөрдү, маалыматтарды жакшы өздөштүргөн болобуз. Ушул суроолорго, тесттик суроолорго жооп тетрадыңарга жазып, туура жообун белгилейсиңер. Ал эми бүгүнкү сабакта үйгө тапшырма параграф 11-чи. Ошол параграфтын акырында, аягында 4-чү таблица бар. Ошол таблицаны толтурабыз. Бүгүнкү сабакка көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат. Саламатта болгула, балдар.